Окуйбуз, жаратабыз, изилдейбиз. Фрунзе номер 1 орто мектеп лицейинин 2 классынын окуучулары. Изилдеген темабыз адам аттарынын көп түрдүүлүгү. Фрунзе номер 1 орто мектебинин 2 классынын окуучулары. Биздин мектептин башталгыч класстардагы аттардын санын билүү. Ат көп кездеше турганын байкоо. Сейрек кездеше турган же арбын кездеше турган аттардын эсептеп чыгуу. Сурамжылоо аркылуу аттардын маанисин чечмелөө. Келечекте мындан ары дагы ысымдарга болгон кызыгууну кеңейтүү. Биздин бул теманы тандап алышыбыздын бирден бир себеби биздин класстагы айрым аттардын ар түрдүүлүгү. Азыркы учурда көп кездешкен адам аттарынын мааниси. Аттар кайсы тамгада көп кездешерин изилдөө. Биздин Фрунзе номер 1 орто мектеп лицейинин башталгыч класстарында бардык окуучулардын саны 581, анын ичинен кыздардын 284 окуучу. Биз азыр кыздардын аттарын изилдейбиз. Ура! Аттарды изилдеген атайын илим бар болушу мүмкүн. Башталгыч класстарда окуган кыздардын аттары ар түрдүү жана алфавитке баары дал келиши мүмкүн. Байкоо жүргүзгөн учурда айрым аттар чыкпай калышы мүмкүн. Бардык эле кыздар өзүнүн аттарынын маанисин түшүнө беришпейт го деп ойлойбуз. Азыр эң алгач ведомостьтарды албалды ар бир класстыкын, анан эркек балдарды чийип атышат азыр кыздарды калтырышып. Кыздарды калтырып, эркек балдарды бөлүп чийип салып, кыздарды бөлүп алып атышат. Кана мени карап койгулачы кыздарым. Ай азаматтар. Кана бу жерде дагы ошондой эле иштер жүрүп атат. Байел бери карап койгун. Бу жерде ким? Хадия. Бери карагыла. Аделина бери карай кой. Булар болсо, булар дагы балдарды ашык деп чийип салышат. Буларга кыздардын аты керек экен. Кыздарды калтырып, балдарды чийип жатышат. Ар бир ведомостьтарды алып алып, иштеп жатышат азыр. Силер кандайсың чийип атасыңар? Хабиба, Рина, Раня, Тания, Фатима, Сабина, Арузат, Камила, булар. Айша, Азалия. Булар бүтелек. Булар болгон эркек балдарды бөлүп атышат. Булар. Так, Зайцева, Евгения, Евгения деген эркек бала. Евгения болсо, эгерде Евгения болсоңдар, кыз болсо ошон чийип салсаңар, болсоңар ашык. Эми жакшылап, эми силер, Хадия силер эме кылгыла. Силер эми мындан фамилияларын чийип салып, аттарын эле калтыргыла, кыздардын. Ошондон анан оңой беребиз калгандарын. Эми азыр окуучулар өзлөрүнчө таблицаны алып келишти, алфавиттик таблицаны. Же болбосо алфавиттик катарды алып келишти, эми ушуга жайгаштырышат. Эми жайгаштырып баштай койгула. Менде Адан мен өзүм жазгам 88. Адан экөөңөр эсептегенде канча болду Адан? 88. Так, Адан 88 экен. Дагы ким сен канчаны эсептедиң? Мен Ныдан 15 болду. Ныдан 15 деди. Ныдан. Сенкичи сен? Ой, Жасмина. Жасмина. Адашып алдым. Мыдан канчаны эсептедиң кызым? 26 болду, Мыдан 26 экен. Дагы ким? Жыдан 9 экен, санап көрдүм. Жыдан 9 болчу, Жыдан 9. Мен көрсөм, мен санадым экөөбүз. Вдан 5 чыкты. Вдан 5 дейт. Вдан 5. Айта бергиле дагы бул жаза бер. Андан кийин дагы эсептегениңерди? Фдан 10 дейт. Фдан 10. Дагы? Еден мен 1 болчу. Еден 1 экен, е. Yo эмес, Yo'нун жанында турат. Е, ыйдын үстүндө. Еден 1 дейт, туура. Дагы? Кыдан 24. Кыдан 24 дейт. Мына балдар жакшы эсептеп чыгышты азыр. Мен өзүм дагы текшерип чыгам. Кыдан 24. Мен санаганда Эден 11 чыккан.
Эден 11, Эден дейт. Эден 11. Мына ушундай темпте балдар иштерди жүргүзүштү. Мына балдар отуруп эсептеп атышат бу жерде. Зыдан 6 дейт. Салиха бери карап койчу кызым. Ай азаматсыңар. Балдар ушинтип таблицаларга түшүрүп чыгышты ар бир тамга боюнча. Эми китепканага барышты. Булар маалыматты издеп жатышат. Аттар жөнүндө кандай маалыматтар бар же болбосо адам аттары жөнүндө маалыматтарды издөөнүн үстүндө. Андан кийин келишип интернет булактарынан ар кандай аттар жөнүндө, адам аттары жөнүндө видеолорду көрүштү. Жана ошондой эле терминдерди табышты. Биздин балдар изилдөөчү топ азыр мектептеги электрондук китепканада жүрүшөт. Адам аттарынын келип чыгышы боюнча бир нече видеолор менен тааныштык. Төмөнкү ссылкалар боюнча бир нече видеолорду көрдүк. Ономастика деген илим бар экен. Биз аттар боюнча мониторинг түздүк. Эң көп кездешкен аттар Фатима, Раяна, Амина экен. Амина араб тилинен келип чыккан жана анын маанисинин ар кандай варианттары бар. Белгилүү болгондой Мухаммед пайгамбардын апасы ушундай ысы менен аталган. Аттын маанисинин бир версиясы копсуз деп чечмеленет, экинчиси ишенимдүү, чынчыл сыяктуу угулат, үчүнчүсү бейпилдик дегенди туюнтат. Фатима бул ысым исламдын негиздөөчүсү Мухаммед пайгамбардын кызына коюлган. Кыз Мухаммед пайгамбардын эң кичүүсү жана сүйүктүү кызы болгон. Райна бул ысым араб тилинен келип чыккан жана асман дарбазасы дегенди билген Риян деген сөздөн келип чыккан. Ислам Раян Рамазан айында орзо кырмагандай үчүн ачылган 5ке кире турган эшик. Сенин атың бизге абдан жакты. Сенин атыңды эмне үчүн Жаздеми деп койгон? Менин Жаздем деп койгон себеби жаз келгенде гүлдөр жайнап өсөт, жыты да абдан сонун болуп калат. Ошон үчүн менин атымды Жаздем деп койгон. Мен жаз келгенде төрөлгөмүн. Менин атымды атамдын карындашы койгон. Сенин атың ким? Менин атым Баян. Эмне үчүн сенин атың Баян деп койгон? Эмнени түшүндүрөт? Менин атымы чоңтой энем койгон. Баяндуу кыз болсун деп Баян деп койгон. Сенин атың Баяна эмес, Баянбы? Баяна эмес, менин атым Баян. Божомолдоолордогу дал келбестиктер жана дал келүүлөр. Алгач аттарды изилдөөчү атайын илим бар болушу мүмкүн деп ойлогонбуз. Ооба, бар экен. Баштагыч класстагы окуган кыздардын аттары алфавиттик мамычага баары дал келиши мүмкүн дегенбиз. Жок, айрым тамгалар менен башталган аттар кездешкен жок. Мисалы, тыдан деле көп аттар бар го. С, ы, ю, ё. Байкоо жүргүзгөн учурда айрым аттар чыкпай калышы мүмкүн. Ооба, көп аттар чыкпай калды. Бардык эле кыздар өзүнүн аттарынын маанисин түшүнө беришпейт го деп ойлойбуз. Ооба, айрым кыздар өзүнүн атын ким койгонун жана маанисин түшүнүшпөйт экен. Изилдөөнүн жыйынтыгы төмөнкүдөй болду. 1-4 класстар арасында Амина деген аттан 10, Раянадан 8, Фатимадан 8, Аруке 7, Алия 6, Каныкей 6, Адеми 5, Аяна 5, Камилла 5, Хадижа 5, калган аттар 4төн 1ге чейин кездешет экен. Биз текшерип жатканда бизге жаккан аттар Акмөр, Айсене, Баян, Жаздеми, Илдана, Мөлдер, Мелек, Мейкин, Музаяна, Карагат,
Эсманур, ушул аттар бизге аябай жакты. Биз бул нерселерди изилдеп жатып мындай жыйынтык чыгардык. Азыркы кезде абдан популярдуу аттар Куран китептен алынган аттар экен. Кийинкиси белгилүү туугандардын аттарынан уйгаштырылып коюлган аттар. Үчүнчүдөн өзгөчөлөр